Азыр ушул жалпы элдин суранышы боюнча, жалпы депутаттардын чечими боюнча сиз ушул күбөлүк Майнаев Билимбек Макулбекович Беш-Таш айыл аймагынын ардактуу атуулуу намы берарым. Баракелде, кол коюңар. Билим мырза, урматтуу жамаат, айтып кетейин, Билим мырза, мынакей сиз азыр Беш-Таш айыл аймагы негизи 10 айылдан турат. Сиз бул менен азыр 10 айылдын ардактуу атуулусуз. Демек, 10 айылга дагы мындан ары салымыңызды салат деген чоң ишенич бар. Баракелде. Билимди кантип айта турган болсоңор. Азамат, билим бирок түгөнбөйт бул. Алланын берекеси жаап турган жигит. Атайын гравировкаланган. Негизи ушу жетекчилик кызматтагылар ушундай моментти пайдаланышат да. Айлантып тегерентип келтирип койгон. Билимди эми 10 айылга байлап койду. Мурда Беш-Ташка эле байланып турчу. Кутту болсун. Билим мырзага. Кол чаап койгула. Азыр Айбек сүйлөп койсоң. Ассалому алейкум, урматтуу айылдаштар жана ошондой эле бүгүнкү келген коноктор, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ушул биз Билим агабызга бир 2 жыл мурун айылга кызмат кылып келгенде жаштардын атынан ниет кылганбыз, өзүбүз бир аргымак минип коелу деп. Эми Билим агабызга чындап келгенде, баягы чындыгында көп нерселер берсек жарашат, бирок биз айыл атынан ушул аргымакты берүүгө баарыбыз ниет кылганбыз. Салым кошкон агалар бар, инилер бар, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Билим ага муну только гана жакшылыктарга минип жүрөбүз. Кол чаап туралы. Билим мырзанын дагы алдына аргымак тартууланып атат. Кыргыздын каада салтына ылайык эле ак калпагын башына кийгизип, чапан чапкытын жаап, алдына аргымак мингизген жалпы куттуу Беш-Таш эли, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Мынакей жигитиңиздердин, уулуңуздардын эмгегин барктап, кадырлап, мына эл үчүн кызмат кылсаң, ар дайым ушундай кадыр барктын үстүндө болору артыңыздардан өсүп келе жаткан кичүү муундарга чоң бир сабак болот деген жакшы ниеттебиз. Кыздарга Алланын рахматы, ырайымы, мээрими, тынчтыгы болсун. Аллах Таала баарыбызды жаман көздөн, жаман сөздөн, башкалардын көрө албастыгынан, ичи тарлыгынан сактасын. Аллах Таала коркпогон жүрөктөн, тойбогон напсиден, кабыл болбой калган дубалардан Алла сактасын. Урматтуу туугандар, "Аламга жол айылдан башталат" деп жазылып турат. Туулган жердин топурагы алтын дейт. Эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң дейт. Менин чоң атам ушул жерге коюлган. Чоң атамдын атасы ушул жерге коюлган. Менин атам ушул жерге коюлат. Мен өлсөм да сөөгүм ушул жерге коюлат. Бул айыл мен үчүн өзгөчө. Менин атам төрөлгөн жерге, менин элим колдогон жерге, жамгыр менен эл көгөрөт, бата менен эл көгөрөт дегендей, өзүмдүн айылыма кызмат кылганы мени толкундандырат. Мени көзүмө жаш алдырат. Урматтуу аксакалдар, урматтуу айылдаштарым, урматтуу апалар, сиздерге Алла ыраазы болсун. Күндүн ысыктыгына карабай, ушул жерде күйүп атсаңыздар дагы бизди колдоп, ушул залыбызды колдоп, келген конокторубузду колдоп, ушул жерде отурасыздар. Аягына чейин кетпей ушул жерде турасыздар. Мен баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Баардыгыңыздар үчүн дуба кылам. Урматтуу туугандар, Кыргызстандын өнүгүшү газга, нефтке байланган эмес экен. Ушундай айылыбыздын башынын биригишине байланган экен. Арабтар качан келет деп күтө бербей, спонсорлор качан келет деп күтө бербей, эгер көп түкүрсө көл болот дейт. Канча 10 сомдон кошту, 20 сомдон кошту, 50 сомдон кошту. Кыргызстандын келечегинде олимпиаданы утап турган зал курдук, туугандар. Эгер биз баардыгыбыз бириксек, колдон келет экен турганын баардыгына көргөздүк. Ушул жерден, Кудай буюрса, алтынды ала турган балдарыбыз чыксын. Ушул жерден мыкты мыкты инсандар чыксын. Бирок бул нерсе менен токтоп калбайык. Баш жаштарыбызга дагы келечегин куруп берейик. Мурун ажал көчө деген бар эле, арман көчө деген бар эле. Канчалар ичип ошол жакта өтүп кетти. Канчалар жашоосунда өшөтүп кетти. Эми менин бешташтык инилерим, биз андайга жол бербейик. Биз ушул Бешташтан мыкты мыкты инсандарды чыгарайык. Биз Бешташтан мыкты мыкты политологдорду чыгарайык. Мыкты мыкты айтишниктерди чыгарайык. Ошол биз ийгиликке жеткенде биздин аксакалдарыбыз көздөн жаш алып ыйлап турсун. Апаларыбыз сүйүнүп ыйлап турсун. Биз ушундай сыймыктана турган айылыбыз эмес, Талас области, Кыргызстан сыймыктана турган кызматтарды кылайык. Ошон үчүн, инилерим, баардыгыбыз биригейик. Мына жакта көрүнгөнү бар, көрүнбөгөнү бар. Баардыгыңарга терең ыраазычылык. Кечеден бери мына жылкы сойдум, жылкысына жүгүрүп аткандар бар. Мен дайынга эле келдим. Отунуна жүгүрүп аткандар бар. Ушундай инилерибиз бар болсо, биз айылыбызды эң алдыңкы айылдардан кылабыз. Биз айылыбызда эң мыкты инсандарды чыгарабыз. Ошон үчүн, инилерим, биригейик.